Анан силер 8 март күнү биздин маанайыбызды бузасыңарбы? Анан силерде милиция тиги 40 жолу токтоп кетти. Ай токмок деген аздык кылат силердин тетиги башка өлкөдө. Таш менен чабыш керек силерди. Таш менен балталаш керек болуп. Записывайте, девочки. Ошондой провокаторша прям. Эми силер ушинтип берсеңер кыргыздын жигиттери дагы, айымдары да, апалары дагы өзүңөргө жараша сонун ответиңерди берет. Силердин ар бириңердин адресиңерди тизмелеп үйүңөргө барып кыдырабыз керек болсо. Записывайте, да, девочки. Түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Биздин Кыргызстанды жок кылабыз, каада салтыбызды, үрп адатыбыз бул болбогон нерсе. Силер 100 жолу кыйкыргылат. Ой, жана эмне деп кыйкыргылат иште же? Ал деген азыркы уят деп. А мен уялбайм. Силер тоюңар. Мен эмнеден уялам? Мен силерге окшоп эмне тамак жасабайм, күйөөгө тийбейм, төрөбөйм деп атыптырмынбы? Мен төрөдүм. Эне болуу бул бактылуулук. Европа өлкөсүндө дагы төрөп атат. Эко кылып да төрөп атат. Башкасындай да болуп төрөп атат. Силер бактылуу эне болгуңар келсе төрөгүлө. Төрөбөсөңөр ал өзүңөрдүн ишиңер. Тамакты жасабасаңар, чай кайнатпасаңар жок дегенде өзүңөргө чай ичесиңерби же осуларга куюп бериш керекпи бирөө? Уят шылтоону койбогула. Силер башка маселе менен чыккансыңар. Силер бул жерде Кыргызстандын мамлекетин жок кылуу максатында биз ага жол бербейбиз. Дагы бир ирет айтам. Буга жол бербейбиз. Энелер, мына аксакал аталарыбыз, ак калпактуу атабыз, ак эле чектүү энелер жол бербейбиз. Жок, эч кандай. Силер биздин каада салт үрп адатыбызды сактаңыздар. Сактабайсыздарбы? Анда чыгып кетиңиздер. Билет алып беребиз, башка өлкөгө жөнөтөбүз, каалаган жериңерде жашагыла. Пожалуйста, нааразысыңарбы? Разы болбойсуңарбы бул жашооңорго? Кеткиле анда. Туура сөз, туура. Кеткиле башка өлкөгө, шерменде кылбай эле чыгып кеткиле. Акча алдыңар. Макул 1000 сом алгыла, 500 сом алгыла, 5000 алгыла. Канча күн жашайсыңар анын менен? Мен эч кимдин, бийликтин да кулу эмесмин. Кудай карап турган болсо, мен элдин кулумун. Мен элдик патриотмун. Басып өткөн күндөрүм үчүн могу жерде сиздерди көрүп, уялып, айтканга туура келип айтып атам могу жерде. Ала Тоо айындарында 450 000 мүчөбүз бар. Ошо энелердин атынан келип үнүмдү кузуп атам кыздар. Мен деле энелерди алып келип алып силердин ким эле бири бириңерди кагыштырсам болмок, провокация жасасам болмок, андайдын мага кереги жок. Мен сиздерди билгени келдим, укканы келдим. Сиздердин бүгүнкү жолугушууңарды көргөнүмдү, билгенимди энелердин баарын айтам. Биз эгерде райондордо, областтарда, Кыргызстанда көтөрүлчү болсок, анда сиздерге бул жерде жол жок. Биз жол койбойбуз. Ушуну эсиңиздерге тутуп алыңыздар. Лидерлериңизге да айтып коюңуздар. Ошо акчаны бергендиге да. Биз буларга туура жолду көрсөтүп атпайбызбы? Буларда күнөө деле жок, булар жаш кыздар, жашынакайлар. Кандай күнөө жок? Булар деген бизге караганда интернет булагында ким айтты бүгүн? Ошону айтып коюңузчу. Ташбаранга алган боюнча бир 2-3 статья кандай кылып кабыл аласыздар? Ошону айтып коюңузчу. Ташбаранга калабыз деп айтып атасыз. Бизде мына мондай болуп атат. Кыздар чыгып алып мына күйөөгө тийбейм. Зордук, зомбулук деп Россиядан чалып атат. Ошо ташбаранга эмне айтып салайын? Кандай ташбаранга алайын? Биз мындай болуп атат. Жок, мыйзам баарыбызга бирдей. Сиздерге да бирдей, бизге да бирдей. Эгерде мыйзамды кече айтып атасыздар, бизди зордоп, зомбулуктап машинеге салды депчи. Сиздерди бизге окшогон коомдук уюмдар арыза жаздык ушул органдарга. Сиздер ошол күнү чыккандардын баардыгын камап бересиздер деп жазганбыз. Арызабыз бар. Жообун биз күтүп атабыз. Кечээ күнкү кармалгандардын баардыгына коомчулук, эл, жамы журт кол коюп жибергенбиз. Эмнеге арызданбайбыз? 8 март күнү жок дегенде энелер тынч отуруп, тынч көңүлүбүздү көтөрүп, маанайыбызды көтөргөнгө эмне Клара Сеткина силер каршы чыгып атасыңарбы? Я, ал кезекте кандай болчу? 8 март күнү биздин кыргыз элибизди дүйнө элине уят кылдыңар. Сиз кайсы телеканалдансыз? Телеканалдан эмес. Ана, сиз эмне бул феминисттер менен чогултуп же кимсиз? Сиз өзүңүз тааныштырбайсызбы? Кече күнкү 8 мартта болгон беспредел боюнча каршы чыккан адамдар. Беспредел боюнча беспредел эмне болду? Аялдар сабап кетишпеди аялдар. Кайсы аялдар урушпайбы? Кыздар сабап кетти мына кайсы кыздар? Именно бирөөсүн көрсөтүп. Көрсөтүп. Женщин. Мына аял заты. Мына аял заты. Задерживали, не объясняя. Сен карта мутанттарды аял заты деп эле кой да. Сиз кандай мындай да мен бүгүн кыйкырып атам, майчом жигит кое туруңуз. Чай ичкиси келбесе, чай куйгусу келбесе дейм. Нет, смотрите, это была провокация. Ушого айтып атам. 8 марта. Аты жөнүңүздү
айтып қойсызбы? Өзіңізді таныстырып кетесіз бе? Саматбек. Фамилияңыз? Қайсы жақтан келдіңіз? Бүгінгі, кешегі күн. Қайсы жақтан келдіңіз? Қайсы жақтан келдіңіз? Қырғызстаннан келдім. Бірақ мен ойлаймын, бізге оқшаған. Е, келе бияққа, е. Келіп намысына. Жұмыртқа менен чапты, башқа менен чапты да айланай, чапты. Мен де чапқым келіп отпай сілерді. Нақ өзім қармап тұрамын, мына енекемін. Елуге шығып ем ұшып. Сен клубтан шықтарды сауайын. Апрель. Любой патриот жігіт айым ачусынан шығарсаңар. Сілерді туралығы тұр е жауап. Жораның балдары жүретін жерде. Шіле жаңа сұрақ керек екен. Сілерге борын ұрсаң ба? Сілердің адресіңерді жақында алып, сілерге түсіндіру істерін жүргізіп, сілерді психолог алып берейлікші, бірден бірден. Сілерге психолог керек болып қалды. Қырғыз ұлтына қарсы. Мына бүгінгі шыққандардың бөліктеріне бірден бірден психолог алып беріш керек. Махайт, пожалуйста. Бізді жең албайсыңар. Гейлер, тяға кеттіле чей. Яқта, қырғызын жігіттер тұрғанда.